Кайырлы таң, калайсыздар? Калай жагдайларыңыз? Мен бир окурмандарыма сап коеюн деген эдим. Короче, бир адиме сөз бар да. Ол сөздү бирөө көп бир томдук китап иретинде түшүнүп алсын, бирөөлөр күндөлүктүү сөз сыяктуу түшүнөт. Ол жакшылыкты ойлаган сайын жакшылык артат. Жамандыкты ойлаган сайын жамандык артат. Бүгүнгү ойлаган ой эртеңге бир өзүңүзгө орнатып койгон программа. Азыр түпкү санаа деген нерсе көп дамып атыр да. Психология, психосомат деген негизи азыркы адамдарга ол керек, өйткөнү бизде TikTok, Instagram деген сыяктуу программаларда азандан кечке сода отурабыз и содагы бүткүл энергиянын баардыгын тартабыз да, и кечкисин уже өзүбүзгө өзүбүз айналышатын энергия калмай калат. Сондуктан телефонду бир сәтке өчүрүп 5-10 минут терең дем алып, тыныш чыгарып, жакшы нерсе ойлоп жиберсеңиз, сол бир күндүк сиздин 100% энергияңыз болот. Толук акпарат деп кеткен ба? Кыскача сиздерге осундай бир маалымат бергим келип тур. Бул өтө кымдуу. Сиздерге бир миллион сабактардын кыска нуска этип сиздерге жеткизип турган оюм деп кабылдаңыздар. Өйткөнү мен көп изденгем, көп миллиондук сабактарды окудум. Бирок солардын ичиндеги бир түйгөн ой осы: тереңирээк ойлануу керек. Жакшы ойла дегенде оны жакшы ойлоо керек деп кое саламыз го, бирок онун ичинде үлкен нығметтер жатыр да. Алла тааламда бир кулунун бир пас Алла тууралуу, Алланын жаратканы тууралуу ойлонатын болса, онун пәлен убакыттык кулчулугунан да артык болот дейт. Ол ой жүгүртүү деген нерсе өтө үлкен нерсе. Бул үлкен нығмет. Сол ойларыңызды жүгүртүңүздөр. Өздөрүңүзгө ой салып, өздөрүңүзгө кичине көңүл бөлүңүздөр. Азыр видео релистер, TikTok, Instagram, YouTube деген нерселер пайдасыз акпараттарга толуп кеткен. Так что болашактарыңызда бир ойлоп коюңуздар. Сау болуңуздар.